Бул тасма өзү эми кичинекей болгону менен мааниси жагынан чоң болуп атат. Я думаю, что это очень важно, чтобы вот такие вещи, они появлялись, и люди не только вообще в стране, но, я думаю, и за рубежом уже больше знали вообще об нашем историческом наследии. Планировался скорее не мультфильм, а motion comics. Ролик про важное событие, про объединение кыргызского народа. И мне на протяжении 2-3 недель я очень внимательно прочитывала и пыталась воссоздать в голове, как выглядят эти великие люди. На меня легла очень большая ответственность хотя бы на период этого короткого мультфильма задать их внешность и определить их как личности и действующих лиц в этом мультфильме. У нас еще много планов, еще много идей есть, как это улучшать, развивать. Көрүп алып, аябай таң калдым да. Менин ошол сүрөттөгөн сүрөтүмдү, мындай оюмдагычы, музыкамдагы ошо Айбек байке мындай аябай окшоштуруп сезген экен да, билбейм. Маданиятыбызды башка нерсе ээлеп аткан учурда жакшы нерсе кылыпсыңар. Чындап келгенде, мына образдарды жаратуу аябай татаал нерсе. Ушул канча кылымдан бери жарата албай атабыз да, ошону ушунчалык жеткирген. Эгер бул өзөгүнөн иштеп чыкса, дагы бир жанагы өңү, жүзү ачылат го деп атам да. Чындап келгенде, маанасында айтып эле жүрөм, ар бир каарман өзүнчө так даана сүрөттөлүп берет. Мне очень понравилось, что лицо Манаса они дали, это очень хорошо. И в будущем я тоже всегда вижу Манаса лицо, вот, не что очертания, чтобы не давалось, это наоборот, я думаю, это хороший подход. Трепетное и очень ответственное отношение к этому. Үмүтүм чоң, ниетим чоң, ушул команданы күчөтүп, бияка көптөгөн аниматорлор керек. Татьяна русской душой прониклась в эпос «Манас», никогда не читала, и насколько вот эта программа дает возможность «Жаштардын демилгеси», инициатива молодых. Фильм боюнча айта кетсем, өтө мага мындай чоң таасир калтырды, бул дух бар. Мен силерге жардам катарындагы менин өзүмдө жеке өз колум менен жазган Мелис Тупукеевдин сценарий бар, Манас жөнүндө жазганчы. Мондай болгон көтөрө албаса оор деп, ошону жардам катары силерге берейин. Ушул нерсеге кандайдыр финансылык поддержка бербесем, ишке ашырыш дагы абдан кыйын азыркы заманда. Ошондуктан баардыгыңарга, командаларга рахмат.